Атым Сабыр, Жалал Абад облусунун город Майлуу-Сайынан болом, шаарынан. Улак чабайын деп келдиңизби? А, улак чаап, улак тамаша кылып кетейин деп келдим. Польшада келген тайында. Канчага алган жоксуз ошо? Тайында 6000 долларга келген. Анан азыр ушу учурда кандай ийгиликтерди көрсөтүп атасыз? Муну качандан бери ушул улактарга чабып жүрөсүз? Быйыл баштадык, быйыл үйрөттү да уже, кудай кааласа, үйрөнүп, уже таамай жылкыларга кирди уже. Өзгөчөлүгү эмне бунун улакка киргенде? Беш бешке киреби же? Жок, беш беш өзү улак, торпок улакка эми жаңы эле чаап баштадык, а так беш бешке чабыла элек. Анан бир аз ийгиликтерди жараттыбы? А, кудай кааласа, жакшы. Эми мен өзүм мактаганым менен болбой калса, эл билет, элдин мактоосу менен. Анан бунун баягы салмагы канча, бою канча? Салмагын эми өлчөгөн эмеспиз. Эми бою примерно канча десем, эми примерно билбедим, примерно 71, 70тен жогору го, бир кыйла эле. Бирдей экен да, мен 1,80мин да. Ошо анда 80, сен 80 болсоң, 80ден жогорураак болуп калат экен бул анда. Сатасызбы? Бул жок, буну өзү сатыла турган деле ой жок. Эми буну эми эле үйрөтүп атабыз, азырынча аябай жакшы чыгып аткан үчүн жакшы саткан келбейт го. Кудай кааласа, бүгүн эми улакта билинет да. Эми мен өтө мактап жүрсөм болбойт, эми эл баалайт, эл билет кандай аттыгын. Аллах насип кылса, кудай кааласа, Алланын амири менен жакшы азыр. Бычактапчы, бир пайыз дешейин. Маке. Аэропортко улакка келдик. Мен Кара Кулжадан болом. Атым Имамидин. Сузак районунун улагына келдик. Жума сайын ушул жерде улакка келип ойноп, улак чаап кетебиз. Мен ушу атты өзүмдүн ден соолугум үчүн, анан атка кызыгам илгертен. Ушу атты минип, атты чаап ойнойбуз. Атыңыздын аты? Атты былтыр алганмын. Жайындас. Ат Гладиатор деп ат коюп койгонмун. Жашы жазга 4 асый. Жаш, курч, анан аябай жоош, акылдуу ат да. Канча калган элеңиз? Атты 10 000 долларга алганмын былтыр. Былтыр алган, бир жыл болду, э? Жайында бир жыл болду элек, 8 ай болуп калды. Ошо. Улакта өзүн кандай алып жүрөт? Беш беште, аламанда? Беш бешке чаппайбыз. Аламан улакка чабабыз. Аламан улак аябай жакшы. Тобу жакшы. Үстүнө минсең ток. Ат аябай курч ат да. Күлүгү жакшы, аябай жакшы, эми жакшы суу эми чуркап калды, жакшы. Жок, бул ат сатылбайт, мен өзүм үчүн алганмын, өзүм минип атам. Эч кимге сатпайсыз? Сатпайм бул атты. Сатылбайт. Только өзүм үчүн минип жүрөбүз. Ат жакшы ат. Буюрса, бүгүн ийгиликтерди көрсөтөт экен да анда. Кудай кааласа, бүгүн улак чаап ойноп кетебиз. Ушу жума сайын алтынчы күнү келип турабыз ушул жерге. Улагы жакшы. Ушул улакка келгиле силер дагы. Келип улакты чаап ойноп, ушу эл менен чогуу улак чаап турайлы. Ошо жакшы.